Урматтуу депутаттар, бүгүн алдыңыздарда бир катар министрликтердин жаңы жетекчилери ант беришти. Сиздер баарын колдоп бердиңиздер. Ошондуктан биринчиден сиздерге ыраазычылык билдирип, экинчиден ант берген министрлерге эки ооз кебимди, талаптарымды кое кетейин деп сөз сурадым. Урматтуу эл өкүлдөрү, өлкөбүздөгү туруктуулуктун сакталышында Жогорку Кеңештин дагы ролу бар. Ал эми аткаруу бийлигинин парламент менен биргеликте ырааттуу иш алып баруусунун натыйжасында бүгүнкү күндөгү жетишкендиктер жаралып олтурат. Сиздерге белгилүү болгондой, өткөн жумада 2025-2030-жылдарга чейинки Кыргызстандын өнүгүүсү боюнча жаңы стратегияны бекитип, жарыя кылдым. Бул биздин өкмөт жана бардык мамлекеттик органдар үчүн милдеттүү документ. Ушул стратегиянын негизинде биздин мамлекет 2030-жылы ички дүң продукциянын көлөмүн 30 миллиард долларга, ал эми калктын жан башына эсептегенде 4500 долларга жеткириш керекпиз. Ушул коюлган талаптарды аткаруу жана аны турмушка ашыруу биздин өкмөттүн милдети. Бул максатты аткарууда, урматтуу депутаттар, сиздердин колдооңуздар абдан керек болот. Бул биздин чогуу жасай турган ишибиз десек болот. Бул ишибиз мамлекетибиздин өнүгүшүнө жана элибиздин жашоо турмушун дагы бир тепкичке көтөрүүгө чоң салым кошот деп ишенемин. Ошондуктан бул стратегияны ишке ашыруу жана жыйынтык чыгаруу бардык мамлекеттик органдардын жана ар бир жарандарыбыздын милдети десек болот. Сиздер, урматтуу депутаттар, өлкөбүздүн коопсуздугун чыңдоо, салык жыйымдарын арттыруу, шайлоолордун ачык айкындуулугун камсыз кылуу жана башка коомдук саясий турмушубузга түздөн түз таасирин тийгизе турган мыйзамдарды кабыл алып бердиңиздер. Булар эми сиздердин жасап жаткан алгылыктуу иштериңиздердин аз гана бөлүгү. Элдин кызыкчылыгына туура келген мындай мыйзамдарды айта берсем, абдан көп. Ошону менен бирге калктын жана ишкердик субъекттердин салык түйшүгүн азайтуу маселелери боюнча айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө, өзгөчө укуктук режимге жана статуска ээ Тамчы атайын каржылык инвестициялык аймагын түзүү тууралуу жана башка бир катар азыркы заман талап кылып жаткан мыйзам долбоорлору карооңуздарда турат. Комитеттер, фракциялар электен өткөрүп, оңдоп түздөп, кошумчалар болсо жасап, жалпы жыйында дагы бир сыйра карап, колдоп бересиңер деген ишеничтемин. Бул долбоор өлкөбүзгө эбегейсиз зор инвестицияларды тартып келе турган долбоор. Албетте, эл үчүн кам көрүү, мамлекеттин өнүгүшүнө салым кошуу, өлкөбүздү өнүктүрүү баарыбыздын милдетибиз. Бүгүнкү күндө кыргыз парламенти жаңы Кыргызстанды куруу жолунда өтө маанилүү чечимдерди кабыл алууда чоң роль ойноп келет десем, жаңылышпаймын. Мындан улам мыйзам чыгаруу бийлигинин баардык өкүлдөрүнө, төрага Нурланбек Тургунбек уулу башында турган Жогорку Кеңештин депутаттарына жана ар дайым аркада бел күч болуп келаткан Жогорку Кеңештин аппаратынын кызматкерлерине тилектердин ишке ашуусуна кош колдоп салым кошуп, эриш аркак иштеп келаткандыгыңарыз үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Ал эми жаңы дайындалган министрлерге айтарым: сиздер бара жаткан министрликтерде ийгиликтүү иштер менен катар жасай турган жумуштар дагы арбын. Муну эл дагы, мынакей биздин эл өкүлдөрүбүз дагы көтөрүп, Министрлер Кабинети көңүлгө алуусун талап кылып келе жатышат. Бул маселелерди чечүүгө алы келет, акылы жетет, бул тармакты алдыга жылдырат, өнүктүрөт деген алдын ала изги тилек менен, ишеним менен сиздерди министр кылып олтурабыз. Мамлекеттин бир тармагын жылдырууга ишти алып кетем деп, өз чамаңарга ишенип, мыйзамдарды так сактоо менен эл үчүн кызмат кылууга ант берип, бул ыйык трибуна аркылуу сиздер эл астында ант берип олтурасыздар. Ушуну унутпаңыздар. Биздин элибиз берилген антка катуу маани берет. Элдин сөзү менен кошо назарында да турасыздар. Жакшы иштесеңер, калкыбыз тегиз алкыйт, жалпы журт батасын берет. Башкача ой менен келип, жеке керт башыңарды ойлоп, коррупция менен алектенсеңер, анда эл журтка жаман атыңар калат, ата эне, ага тууган, жерге жээгиңерди түбөлүк жаман сөз ээрчийт. Кыргыз наркы мына ушундай. Албетте, туура эмес иш жасасаңар, биз дагы мыйзам чегинде чара көрөбүз. Эч кимге аяоо жок. Ошондуктан айтылган сөздөрдөн өзүңүздөр жыйынтык чыгарып, ишке киришиңиздер. Урматтуу эл өкүлдөрү, айдын соңунда сиздер шайлоочулар менен жолугушууга чыгасыздар. Жер жерлерде, Кыргызстандын баардык аймактарында болосуздар. Бийлик бутагынын бири катары аймактарда мамлекеттин жүргүзүп жаткан иш аракети кандай болуп жатканына, сиздер менен биздин кабыл алган чечимдерибиздин аткарылышына күбө болосуздар. Көп маселелер менен бирге туризм тармагынын, айыл чарба жаатындагы иштерибиздин күнгөй тескейине көңүл буруп, бул багыттарды ыкчамдатып, өнүктүрүү жана өркүндөтүү жаатында иштиктүү ой пикир, алгылыктуу сунуштарыңыздар менен келесиздер деп ишенем. Дүйнө ыкчам өзгөрүп, мамлекеттер алдыга тездик менен бараткан доордо көкүрөгүбүздө, ой санаабызда бир гана жаңы Кыргызстанды курабыз деген улуу жолдо бир бололу, эр шаркак иштешели. Элибизге, кийинки урпактарыбызга ооз толо айта турган чоң чоң иштерди жасап үлгүрөлү. Учурда эл аралык абал мурда болуп көрбөгөндөй курчуп, дүйнөлүк кырдаал абдан татаалдашып бара жатканы баарыбызга белгилүү. Дүйнөдө болуп жаткан окуялар, геосаясий чыңалуулар алыс жакын дебей бардык мамлекеттерге өз таасирин тийгизип, социалдык экономикалык кыйынчылыктарды жаратып жатканын көрүп турасыздар. Улуттук ынтымакты ыйык тутуу маселеси биринчи орунга чыккан ушундай кооптуу жагдайда баарыбыз эң алды менен ынтымакта иш алып баруубуз зарыл. Буга чейин, Кудайга шүгүр, бийлик бутактары менен парламент мейли эл аралык маселелерде болобу, мейли коопсуздук маселелерде болобу же социалдык экономикалык чөйрөдө болобу, баардык маселелерде тил табышып, бир максатты көздөр менен иш алып баруу жолуна түштүк. Ал өзүнүн үзүрүн берди. Маселен, коңшу жана алыскы өлкөлөр менен болгон мамилелерди, анын ичинде чек араларды аныктоо маселесин тез арада жөнгө салып кеттик. Коңшу мамлекеттер менен мамилелерди оңдоп, чек араларды өз ара пайдалуу негизде жөнгө салууда Жогорку Кеңештин дагы зор салымы болгондугун ыраазычылык менен белгилеп кетишим керек. Эгерде депутаттардын көпчүлүгү ошол маалда ач кыйкырык жасагандарды, митинг уюштургандарды, жалган маалыматтарды таратып, элдин башын айландыргандарды ээрчип кеткенде, курчуп турган абал Кыргызстанда эле эмес, азыр чатак болуп жаткан өлкөлөрдө эле, Борбор Азияда дагы таптакыр башка нукка бурулуп кетмек. Ошондой абалды болтурбоодо сиздердин акыл калчап, жети өлчөп, бир кесип чечим кабыл алган сабырдуу депутаттардын эмгегиңиздер зор болду. Мына эми биздин ошол алган чечимибиз бүтүндөй Борбор Азияга түбөлүк тынчтык жана достук алып келди десек болот. Урматтуу депутаттар, соңку 3 жыл бою өлкөбүздүн экономикасы өсүштүн гана үстүндө болуп, ички дүң продукциябыздын өсүшү 9 пайыздык көрсөткүчтөн төмөндөгөн жок. Үстүбүздөгү жылдын январь май айларында ички дүң продукциябыз өткөн жылдын январь май айларына салыштырмалуу 12,3 пайызга жогорулап, 573 миллиард сомду түздү. Мындай өсүштүн негизги факторлорунун бири өлкөбүздөгү стабилдүүлүктүн жана тынчтыктын сакталышы болду. Ошол себептен сырттан келген инвестициянын көлөмү өстү. Келген инвестициялар менен сырттан алынган карыздар келечекте бюджетке күч келтирбегендей болуп, өзүн өзү актай турган долбоорлорго жумшап жатканын өзүңүздөр жакшы билесиздер. Анткени ошол алынган ар бир акча ошо сиздер аркылуу парламенттен өтөт. Кылым курулушу аталган Камбар ата бир ГЭСибиздин, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулуштары башталды. Ички темир жолубуздун курулушу кочкорго жакындап калды. Андан сырткары ички инвесторлорубуз дагы легализация мыйзамынан пайдаланып, өз кирешелерин легалдаштырып, акчаларын өз өлкөбүзгө алып келишип, бир катар ири долбоорлорду ишке ашырууга киришишти. Завод, фабрикаларды куруп жатышат, ГЭСтер жана башка ири долбоорлор ишке ашып жатат. Ушунун баарына Жогорку Кеңештин дагы салымы чоң. Себеби жарандарыбызга ыңгайлуулуктарды жараткан мыйзамдардын баарын ач кыйкырык менен алек болбостон, элге көрүнүп калайын деп деген популисттик кылбастан, сиздер кабыл алып бердиңиздер. Ошонун негизинде мен жогоруда белгилеген ийгиликтер жаралып отурат. Мындан ары дагы куру сөздөр менен эмес, конкреттүү иштер менен экономикабызды көтөрүү менен сиздер менен биргеликте аракет кыла берели. Дагы бир жолу баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Мамлекетибизде эч нерсеге теңдешсиз болгон тынчтык жана стабилдүүлүк түбөлүк орноп турсун. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Саламатта болуңуздар. Рахмат, урматтуу президент.